Төртүнчү рядда, бул жерде дагы эки ряд болот, могу жолдун берки бетинде. Ошо төртүнчү рядына жанагы чоңураак, 80 квадраттуу барым хаус деп, мондайдан үчөө түшөт, бирок кийин улап кетебиз, мындайдан да 10у түшөт да. А, момундай Чоңураак үйлөр. Ал уже чоңураак болот. Чоңураак. Берсең, карта. Двухэтажный болуп калат экен. Мынакей, могу азыркы биз чертежу коюп аткан ортоңку ряд болот, бурчаттары. Анын берки бетине дагы кайра эки ряд түшөт. Могу үчүнчү рядда азыр бир спонсорлор жардам беребиз деп атат, карап атабыз. Биз могу 20 штукту 1-июнга, анан могу жерде үчөөнү 1-июнга бүтүрүп беребиз деп атышат. Могулардын ар бирөөсүндө чыккан суунун баары мына азыр эмелерин, мына могу люктарын салып жасашты. Баары тиги аягына барат да, аягында тигилер өздөрү жанагы очистной эмеси салат да, анан кайра ошондон бияка тартып, тиги жогорку биздин эски алып кетишет, көл көзгө кетирбеш үчүн. Насос менен. Бул легкий конструкциядан, баягыдай капитальный эмес, капитальный структура эмес. Биз мындай чоң мамлекеттен эч кимден разрешение албай эле, местный эмелер менен эле өзүбүз чечип атабыз. Анан могулардын гарантиясы канча десем, даже мына могу коюп аткан брусчаткадан баштап 20 жыл спокойно туруп берет деп атат. 20 жылда муну ким бар, ким жок, аны кайра дагы бөлөк жаңы технологиялар чыгып калат. Бул катты келечек муундарга үмүт, ишеним жана ак ниет тилектер менен калтырып жатабыз. Эгер бул кат силердин колуңуздарга тийсе, демек, биздин кыялдарыбыз жана эмгегибиз текке кеткен эмес. Биз баштаган жакшы иштерди улантып, дагы дагы бийик жетишкендиктерге жетишесиздер деп ишенебиз. Терең урматтоо менен, Жусупов атындагы Кыргыз улуттук университетинин жалпы жааматы, ректор Чонтоев Доктурбек Токтосатович. Герман.